24 декабрь. Иса эки максатты ишке ашыруу үчүн төрөлгөн. Балдарым, силерди эч ким алдабасын. Адил иш кылган адам Машаяк сыяктуу адил. Күнөө кылып жаткан адам шайтандан, анткени шайтан башынан бери күнөө кылып келе жатат. Кудайдын уулу шайтандын иштерин талкалаш үчүн келген. 1-Жакан 3-бөлүм 7-8 аяттар. Элчи Жакан, Кудайдын уулу шайтандын иштерин талкалаш үчүн келген дегенде, шайтандын кандай иштери жөнүндө айтып жатат. Кеп эмнеде болуп жатканын жакынкы аяттардан так байкасак болот. Биринчиден, 3-бөлүмдүн 5-аятында ушуга абдан окшош сөздөр айтылат. Машаяк бизди күнөөлөрдөн арылтыш үчүн келгенин билесиңер. Келген деген сөз 5-аятта жана 8-аятта колдонулат. Демек, Иса талкалоо үчүн келген шайтандын иштери бул күнөөлөр деген тыянак чыгарсак болот. Бул ойду 8-аяттын 1-бөлүгү тастыктайт. Күнөө кылып жаткан адам шайтандан, анткени шайтан башынан бери күнөө кылып келе жатат. Бул аяттарда кеп оору сыркоо же унаанын бузулуусу же иштердин ойдогудай болбой калышы сыяктуу нерселер жөнүндө эмес, күнөө кылуу маселеси жөнүндө болуп жатат. Иса бул дүйнөгө бизди күнөө кылганыбызды токтотконго жөндөмдүү кылуу үчүн келген. Бул тыянакты төмөнкү аяттагы чындык менен салыштырсак, кеп ушундай экени ого бетер түшүнүктүү болуп калат. Балдарым, мен муну силерге күнөө кылбасын деп жазып жатам. 1-Жакан 2-бөлүм 1-аят. Исанын төрөлүшүнүн, адам болуп келишинин эң негизги максаттарынын бири ушул. 1-Жакан 3-бөлүм 8-аят. Бирок автор төмөндөгү аяттарда Исанын дагы бир максаты жөнүндө сөз кылат. Эгерде ким күнөө кылса, атанын алдында адил арачыбыз Иса Машаяк бар. Ал биздин күнөөлөрүбүз үчүн, биздин гана эмес, бүт дүйнөнүн күнөөлөрү үчүн чалынган ырайым курмандыгы. 1-Жакан 2-бөлүм 1-2 аяттар. Демек, муну мындай түшүнсөк болот. Исанын бул дүйнөгө келишинин эки себеби бар. Ал биз күнөө кылганыбызды токтотушубуз үчүн, башкача айтканда, шайтандын иштерин талкалаш үчүн келген. 1-Жакан 3-бөлүм 8-аят. Буга кошумча, ал, эгерде биз баары бир күнөө кылып койсок, ал үчүн төлөй турган кунубуз болушу үчүн келген. Ал биздин ордубузга курмандыкка чалынуу аркылуу биздин күнөөлөрүбүздүн айынан козголгон Кудайдын каарын токтотуу үчүн келген. Экинчи максаттын натыйжасы биринчи максатка каршы келбейт. Күнөөлөрүбүздүн кечирилиши күнөө кылсак боло берет экен дегенди билдирбейт. Машаяк биз күнөөгө каршы күрөшпөй коюшубуз үчүн өлгөн эмес. Тескерисинче, Машаяктын ушул эки максатты ишке ашырышы төмөнкү натыйжаны бериши керек. Ал биздин күнөөлөрүбүздүн кунун төлөө аркылуу бизди эркиндикке чыгарып, күнөөгө каршы күрөшкөнгө күч берет. Бизди мыйзамды аткарып, куткарылууга өз күчү менен жетсин, куткарылууну жоготуп коебузбу деп коркуп жүрсүн деп эмес, жеңишке жете турган адамдар катары күнөөгө каршы бекем ишеним жана жан дили менен күрөшсүн, өмүрлөрүнөн айрылса да жеңилбесин деп ушундай кылган.